Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн бул. Жаңы адамдар. Жаңы күн, жаңы кадамдар жана жаңы маалыматтар урматтуу угармандарыбыз, биз менен бирге болгон жалпы биздин мекендештерибизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Табыр жолу салам айталы дагы, сиздер 159 жыштыгында экениңиздерди баса белгилейбиз. Чүйдө жана Бишкекте ушул жыштыкты тактабыз. 93-7 жыштыгынын арынчы толкунунда 88-1 жыштыгы ал албетте Таластагы биздин үнүбүз. Медиа Манас деген аталыштагы YouTube-та каналыбызга кириңиздер, биздин азыркы сүйлөп жаткан кирбезибиздин дароо видео вариантын көргөнгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Демек баарыңыздарга жалпы салам жолдойлу дагы, сиз күткөн конок рубрикасына өтөлү. Бул рубрикага өтөрдүн алдында бир ыр менен башташ керек. Элеси көз алдымда гитара үнүн уксам, ак көйнөк кийген бийкеч турдаш керек дегендей. Туптур айтасың. Бүгүн апа-пак болуп жасанып, эжекебиз келип отурат. Жана белгилей кетели 18 кино сыйлыгында эжекебиз эң мыкты айым ролун жараткан номинациясында жарышып жаткан экенсиз. Ким десеңиздер, анда элибиздин эң сиңирген артистибиз Шайыр Касымалиев эжекебиз бизде конокто. Кандайсыз? Жыл болуп кетиптир эже келбегениңизге. Кече эле келгендей сезилиптиңиз эле. Ооба. Кандай жүрөсүз? Күнүңүздүбү, демдүүсүзбү? Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Иштериңиз, ден соолуктарыңыз болуп атат. Күжүрмөндүгүңүз баягы бир тасмаңыздын ачылышында барганда мен эчтим жата албайм деп өзүңүз аяк жагында бир сөз айттыңыз эле, анысы карагандай эчтим жата албаган эжекебиз эмне кылып атат? Ой, эчтим жата албай жүргөн эжең орто жолдо тиги алымкан болуп бир күн ооруп бир күн соо болуп бир аз убакыт өтүп калды. Эми баягы чоң иштин чоң кыйынчылыгы бар дегендей, ушул Махабат кинонун тасманын аркасынан бир топ кыйынчылыктар келип, ушул күнгө чейин аябай катуу күрөшүп аткан учурум, руханий дагы күчкө толуп, руханий булчуңдарды бышытып чыңдап, мындай дене төспөлдө дагы өзүмдү чыңдап, ошо күрөшүп жеңип чыкканга далалат кылып жүрүп, мына жакынкы күндөрү эле мурдун канжалата жерге көтөрүп чаап ооруну э? Ооба, ооруну дагы, кыйынчылыкты дагы алдыга үстүн мондай топурак кум менен көмүп ооба. Анан алдыга кайра кадам шилтеген кезим, кудай буюрса дагы бир жаңы проектине аркалап бир эмес экөө алдыга коюлуп атат максат болуп. Жөн эле максат эмес, айтылган өзүнүн кезеги, белгиленген мөөнөтү менен биргелешип, анан эми буюрса кайсынысына озунуп жол ачылып кетсе, ошонусу менен буюрса ушул жылда дагы бир жакшы иш кылган турабыз. Буюрса. Аткарылсын сөз түрдө. Кадырлуу радио урмандар, сиздерде кызыктуу суроо бар болгон болсо, анда бизге 0705001029 сандар аркылуу WhatsApp'тан билдирсеңиздер болот. Жол болсо ушул эле номерге түз SMS кылып жазсаңыздар да болот. Үйүр кызыткан суроо болсо, балким ак илбирске сиз да барып калышыңыз мүмкүн. Эсиңизден чыгарбаңыз. Анда мына ушул таймаш жөнүндө, же болбосо сыйлык тапшыруу аземи жөнүндө кичине кеп кылалы. Кайсыл ролуңуз менен мыкты айымдыкка таймашып атасыз? Мен күтпөгөн окуя болуп атат. Анткени мен бул Махабат кино тасманы мындай бир сынактарга катыштырып же фестивалдарга катыштыра тургандай деле максат жок болчу. Жөн эле ушу оюмдагы нерсени элге тартуулагым келип, анын үстүнө биздин Кыргызстанда мелодрама жокко эс экен, ошону бир ойлонуп туруп анан жаратканбыз да. Анан эле ак илбирске катышкыла деген сунуш келип калды. Режиссерибиз Мурат Мамбетов агай менен кеңештим. Агай, эми биздин фильм аяка катышканда эмне эмеси бар? Ал жөн эле элге арналып тартылган, көрүүчүлөргө арналып тартылган десем, жок, Шайыр, аякта эмгектер бар, берип кое бер деп ушинтти. Анан мейли, эми берсе берип коеюн деп берип койдук. Анан кийин эле 4 номинация менен Махабат тасмасы дагы ошо таймашка чыккан соц тармактан окуп алып, бир чети чоочурканым аябай, кандайдыр бир мындай
орысша айтканда волнение болду да. Апей ушундай төрт номинацияга да илинген турбайбы анда бул жөн элем баягы катышты деген эле ат болот болуш керек деп ойлогом. Жоопкерчилик да бул дагы аябай. Анан эле аялдардын мыкты образы деген номинацияга илинип үч бакыйган актрисанын сүрөтү чыгып калды. Анын арасында экөөнүн арасында мен жүрөм. Андан беш беттер апкарыдым. Эми Кудайдан күтүп атам, эми Кудайдын айтканы, Кудайдын буйурганы, маңдайга жазылганы болот чыгар. Эки актриса эжеке, бирөөсү эжеке Тынар Абдыразаева же дагы абдан мыкты актриса, театрда дагы, кинодо дагы. Талайканды ким билбейт, Талайкандагы өтө күчтүү, өтө мыкты актриса. Анан үчөөбүз биргелешип Таймашка чыгып калыптырбыз. Кудай кимдин маңдайына буйурса, ошону куттуктап калабыз да. Туура айтасыз, Кентавр жана Саякбай тасмалары менен биргеликте Махабат тасмасында дагы эң мыкты айым ролу деген аталышта атсалышат экенсиздер. Жана эжеке айта кетсеңиз, сиз ушул мурунку совет учурунда билим алган эң көзгө басар жакшы актрисаларыбыздан бирисиз. Азыркы учурда убакыт алмашкандан кийин азыркы сиздердин араңыздарда дагы кандайдыр бир жаңылануу, өзгөрүү болуп жатса керек да. Кандай кабыл алдыңыздар ошону? Азыркы учурда өзүңүздүн кесибиңизди кандай аркалап келе жатасыз? Оорчулуктар жокпу? Жүдөдүк, бир аз жүдөдүк, анткени алмашкан учурда бизде кичине баягы советтер союзу доорумалда калыптанып калган окутуу бар эле, биздин кан жаныбызга сиңип калган бир адаттар бар эле. Анан азыркы учурда замандын тез кадам алдага шилтеп тез өзгөрүп бардык жактан өнүккөнгө жетишпей калган учурлар дагы болуп атты. Бирок Кудайга шүгүр, өнөр адамы дайыма мындай жумшак болот эмеспи? Мисалы режиссердун колунда актерлор пластилиндей болобуз да. Ал кандай бизди формага келтирсе ошондой болуп беребиз. Ошо сыяктуу жалаң ошондой ийкемдүү болгонубуздан балким заманбап алдыга кадам шилтеп жашап кеткенге дагы бизге кичине түрткү болду окшойт да. Анан кеч баштадым ушундай бир өзүмчө ишти аркалаганды. Бирок жакшы сөз бар, эч качан кеч эмес депчи, жакшы ишти жаратканга эч кандай кеч эмес деп. Анан мейли эми биринчи иш жаралып калды, жаралбаса болот эле, ар жагында токтоп калбай, өзүң айткандай башында, бүгүнкү маегибиздин башында айткандай тынч жата албай жаткан жаным кайра эле иштей баштадым. Бир гана кемчилигим компьютерде баса албайм да жазган материалымды, баягы илгеркидей колго жазбай. Ошол жагынан кичине жүдөп атам техниканы колдонгон жагынан. А болбосо Кудайга шүгүр жеңип чыктык, театрда болобу, мейли кинодо болобу, бат ийкемдүү бат сиңип алдык да, сиңирип алдык өзүбүзгөчү. Анткени илгери техника азыр мындай эмес эле, кино тартканда азыр эми оп оңой болуп атпайбы. Ошон үчүн дагы кино жазда чыккан кузгарындай жайнап атат окшойт. Баягы колунан келгенин деле келбегенин деле аралашыпчы. Бирок мага деле анан актриса жана образ жараткандардын арасында дагы мындай профессионалдуу актерлор менен биргеликте жөн эле жана орусча айтмакчы любительдер да кошулуп кетип атпайбы? Анан ошондо бизго мындай жөн эле көрөрмандар э жылдызбек экөөсү үчүн мындай кандай десек мындай мааниси балким жакшы түшүнө бербейбиз да, ал эми сиз ошонун ичинде жүргөн адам катары азыркы тартып аткан кинолордогу актерлорду тууралуу кандай өзүңүздүн көбүнесе баягы мектепти басып өтүш керек да. Анан ал мектепти басып өтпөй бир эки фильмге тартылып эле анан мыкты артистмин дегендей бир ойдо калып калгандары бир чети кичине жанды кейитет. Анткени сөзсүз түрдө мектепти басыш керек. Анан мейли экранда болобу, мейли сахнада болобу, жүрөгүң ал образга катышпаса анда сен үстүртөдөн эле ойноп аткан болосуң. Ошон үчүн көрүүчүлөр ирээнжип калат да. Анан көп угам көрүүчүлөрдөн акыркы убакта адамды ирээнжиткен кино тасмалар аябай көбөйүп кетти депчи. Ошонун негизинде жеңил желпи материалды бул көрүүчүлөргө баягы чала ушкан тамакты коноктун астына койгондогудай болуп калат экен дагы. Анан профессионалдар бул жагынан өзүбүздү мындай тыкан кармап башында кандай көрүүчүлөрүбүзгө мыкты образдар тартуулаган болсо азыр дагы ошондойду жасаганга аракет кылабыз. Анан бир площадкада жаш опыты жок артисттер менен партнер болуп иштеп калганда аларга ошо түшүнүк берип образга кирүү түшүнүгүн анан партнер менен иринчек болбосо ар ким өз ролун эле ойной берет, сөзүн айтып кое берет да.
жашоодо кандай. Мен мына сүйлөп атам, силер абдан кунт коюп, анан суроонун кезеги келгенде анан берип атасыңар, э? Бул илинчек бири-бирибиз менен болгон. Ошол нерсе сахнада дагы, камеранын алдында дагы болуш керек да. Ошол мектепте окугандыктан көп учурда жаш таланттарыбыз, кээ бир таланттарыбыздын көрүүчүлөргө берген образы супсак болуп калат да, супсак. Көздөрүнөн көрүнүп турат, жөн эле сөздү сүйлөп а бул жагында жашаган жок да. Анан кез келсе ошо кандайдыр бир оюбузду айтып, устат катары багыт берип ушундай кылып турабыз да. Бир суроо бар экен угарманыбыздан. Шайра эже, саламатсызбы? Сизге мен эки суроо узатайын дедим эле. Башында актер болуп, кийинчерээк актерлорубуз режиссерлук да кылып жиберип атышат. Буга көз карашыңыз кандай? Биринчи суроо, экинчи педагогика жакка кызыгасызбы? Шайыр Касымалиеванын театр мектеби дегендей мектеп ачып, балдарды тарбиялаган тармак болушу мүмкүнбү деген суроо чоң рахмат угарман, мыкты суроо экен. Ооба, көп режиссер, көп актерлор режиссерлук кылып кетет, анткени таланттуу адам ар кыл жагынан таланттуу деп коет. Бирок кээ бирөө ал жагынан актердук кесибине караганда режиссерлук кесип жагынан өтө терең, өтө ачылып кеткен окуялар башыбыздан өтүп атат. Мисалы эми кайтыш болуп кетти Марат Козукеев деген мыкты актерубуз, театр сахнасында мыкты режиссер. Актердук дараметинен да режиссерлук дарамети эми 100% мыкты болгон инсан болду да. Бирок мына баягы кейиштүү окуя арабызда жок калды. Ал эми кино жаатынан дагы ошондой мыкты жагын чагылдыргандар бар. Мисалы Актан Арымкубатты айтып кетким келет. Режиссер эле, бирок кийин өзү актердук чеберчилигин дагы экранда көргөзүп, абдан мыкты образдар жаратып элге башка жагынан ачылды. Мурат Мамбетов агайыбыз жаштайынан эле театрдын артисти, кинонун артисти болуп канча эмгектерди жаратып келип, кийинки учурларда кино тасмаларды тартканда режиссерлук жагынан дагы өзгөчө бир сонун ачылыштарды жасап, ушул күнгө чейин ошол кесипти аркалап келатат да. Андайларга биз абдан кубанабыз. Анткени актер болуп иштеген режиссер артистке туура багыт берип, туура нерсени талап кылып, мейли сахнадабы, мейли кинодобу жасай алат да. Ошон үчүн мен кыялымда Мурат Мамбетов агай менен мен дагы бир 4-5 проектине чогуу иштешким келет. Мейли комедия болобу, мейли драма болобу. Максат коюп койдум өзүмө. Агай каршы болбойт болуш керек, кудай буюрса. Ошон үчүн бул жакшы суроо. Мен суроосуна толук кандуу жооп бердим окшойт. Ал эми Шайыр студия деген студия ачылган. Ал студияда ушул суроого толук кандуу жооп алышат. Жөн эле жооп эмес, кесипке дагы ээ болушат. Актердук мастерство, вокал, комуз, анан эми бий маселесин дагы ойлонуштуруп атабыз. Өзүбүздүн чакан мындай имаратыбыз бар. Окууну баштап окуучу мектеп окуучуларына дагы арналган өзүнчө программасы менен, анан студент болуп башка жакта окуп же болбосо иштеп, бирок өзүнүн актердук дареметин байкап көргүсү келген, телевидениеге чыккысы келген улан кыздарга дагы окутуу болот да, болуп атат. Башталган бир аз анан жана айтпадымбы, ден соолугума байланыштуу кичине кайра токтотууга бир учур болуп калды. Азыр эми кайрадан баштайбыз буюрса. Демек Шайыр студиядан барып, эгерде кандайдыр бир театр тармагына кызыккан болсоңуз, билимиңизди өркүндөтсөңүз болот. Ардактуу радио урман, жаңылбасам. Эфирден сырткары биз эжекеден дарегин алып калалы. Сиз эфирден сырткары кабарлашсаңыз, дарегин сизге беребиз. Эфирден деле учурунда айтып койсок болот. Мага кызык болуп кетти. Мен да барам дейсиз. Биздин бул имаратты ошо арендага сүйлөшкөнбүз. Чакан дегеним бир бөлмө, чоңураак бөлмө. Ал жерде ошо саатына, анан жанагы окуган иштегендердин убактысына жараша болот. Индивидуально дагы бере турган шартыбыз да бар. Балким фейсбукта баракчаңыз бардыр. Ооба, инстаграм баракчада, фейсбук баракчада бүт дареги бүт бардыгы чагылдырылып турат. Эмнеде биздесек болот, мисалы үчүн эчебиз? Фейсбукта Шайыр Касымалиева деп эле, ал эми инстаграмда Касымалиева Шайыр.
Девилет авалы панан ошол бойдон эле таласың, ал жакта ошо дареги дагы жазылат. Мен жакынкы күндөрдө кайрадан жарнама берем жарыя. Соц тармак өнүккөн азыр, демек таап алууга мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар, кадырлуу радио кагармандар. Анан баягы ар жылкы сыйлыктан ар нерсе күтөт дегендей, бул жылкыдан эмне күтө атасыз? Мисалы үчүн ушул сыйлык 27-синдеги окуяда. Мен негизи ушу жаштайман ушу сыйлык жагына келгенде бир элге окшоп бир башкача эме бере албайм да эмнегедир. Эмнегедир билбейм. Силер кадимкидей күрөшөт го талашып. Жок, жок. Мен андайым жок. Кызыл чека болуп урушуп. Анан укканда дагы өзүмдү мындай кылгым келет, мындай калыптандырам да өзүмдүчү. Ал сыйлык сага буйруп туруп эле анан бир күн калганда же бир саат калганда бурулуп кетиши мүмкүн да. Биз азыр ушундай заманда жашап атабыз. Ошон үчүн ага толук кандуу монтип муюп анан ой деп бир аябай ишенип алгандан алысмын. Анткени көп болду ошондой учурлар, имиш-имиш болуп айтылып келип эле анан аягында куржалак каласың да. Мисалы даңк медалин тапшырабыз дегенде дагы мен билбейм, мени ошондо министерствода иштеген кыздар, тиги жогору жакта иштегендер таң калышты болуш керек. Же ушундай документтериңизди даярдаңыз десе, ой мага керек деле жок эле алынамдын. Документти даярдаганга да убактым кетет тиги бу десем, эже анан албайм деп атат деп кантип биз жогору жакка айтабыз? Антпеңиз даярдап келиңиз деп. Даярдап мейли деп даярдап алып барып берип койдум. Анан буйруп ошо даңк медалды берип калды. Алганда деле бир мындай элге окшоп аябай кубанып бир мындай эме болгон жокмун да. Анан кийин театрдан угуп атпаймынбы? Эл артисти деген наамдан жогору турат экен даңк медали. А мен аны билбеппин. Анан айтып атпайбы, сен эл артисти деген наамды албай туруп эле даңк медалды алып койдуң депчи. Анан деп ойлонуп калдым ичимен. Анысы кандай эми бул жолу деле албетте эми ар бир адам өзүнүн эмгегинин жакшы бааланышын күтөт да ошонучу. Анан эми кандай болот, кандай бааланат, ал эми ошо көргөн комиссиянын кол алдында болду да. Анан аябай үмүттөнүп деле же болбосо ай деп деле ойлогон жокмун. Бирок баягы бааланып калса, шүгүр Кудайга, шүгүр Кудайга рахмат, элиме рахмат деп айтасы. Мен убакыт тарап келе жатат, анан эжени кармап алган кезде ушул көптөн бери берейин деп жүргөн жакшы бир суроом бар эле. Бир бала эже, эже жаңыңыздан алып туруп эле бизге жооп бере бериңиз. Айтсаңыз эже, ар бир актер, ар бир актриса ушул өзүнүн эмгегин аркалап келе жатканда өзүнүн бир каалаган образын жараткысы келет. Ооба. Каалаган бир сахнага чыккысы келет же тасмага тартылгысы келет. Сиз ошонун бардыгына жете алдыңызбы? Жана негизи эле мындай ушуга жооп бериңиз. Ооба, рахмат. Ооба, кейиген учурум болду театрда Клеопатра спектакли коюлганда, Антония жана Клеопатра коюлганда колума берип туруп анан кайра тартып алышканда. Анан эми ийне жийине чейин айтпай эле коеюн, бирок ошондо абдан шагым сынып, абдан кейигем. Кичинекей балага колуна конфет берсе ал байкушум сүйүнүптүм эле. Анан кайра тартып алса ыйлайт да байкушчу. Ошондой болуп ички дүйнөм бушайман болгон. Анан кино жаатында болсо эңсеген образга али жете элекмин деп ойлойм. Анткени биздин түпкүлүү кыргыз элибиздин бир эмне деген сонун кенен терең чыгармалары бар, эпостору бар дегендей, ошондой бир чоң терең чыгарма кино тартылса, ошондо акылдуу бир ушундай өзгөчө кыргыз айымдын образын жаратуу менин кыялымда бар да. Анан эми болуп калса балким буйруп калар. Буйрубаса демек жана Клеопатраны тарттырып ийгендей андай образга да жетпей калдым деп башканы аркалап жүрө берем да. Ушуга чейин ойногон ролдоруңуздун ичинен өзгөчө купулуңузга толгон ролуңуз кайсы бул десек туураак болобу? Купулума толгон образ бул Чыңгыз Айтматов агабыздын Чыңгыз хандын Ак Булуту деген спектакльде Алтундун образы. Алтун деген бир топ жашка барып калган аялдын, кемпирдин образы. Мен ошол образды ойногондон кийин эле эмнегедир театрда башка образдарды эңсебей калдым. Анткени анын ичинде драмасы дагы, трагедиясы дагы камтылган да. Менде ачылбай аткан ошол нерсе ушул образ менен ачылгандан кийин купулума толуп мындай кандайдыр бир
Эргүү алдыңыз. Эргүү алганым менен башка образдар ушуну менен бир ойно болуп калгандай болуп калды да мен үчүнчү. Ошон үчүн бул образды өтө жакшы көрөм өзүм. Жана ушул образ аркылуу бир топ сыйлыктарга ээ болгом. Ушул күнгө чейин сахнада ойноп келатам. Ойногон сайын дайыма эргүү алып, Кудайыма дайыма рахмат айтам. Койгон режиссерго дагы ушу илмейип турган менден ошондой образ чыгат деп ишенгенине, анан иштеп атканда ошонун чыкканда туура багыт берип иштегенине рахмат айткым келет да. Угармандардан да биринекин суроолор бар экен, ичинен маанилүүсүн узатып калалы. Кээ бир спектакльдерди эки башка, үч башка муундун аткаруусунда көрүп калдык, бирок мурдакыларына жетпейт, элдерден дагы жетпейт деген сөздөрдү угуп калам. Буну сын катар айткан жокмун, бирок сиз дагы кошуласызбы дейт. 53-91 сандар менен аяктаган адам. Балким чыгарманын өзүнүн тереңдиги жок чыгарма болсо, ага жаштарыбыз аралашкан болсо, ошондой материалга туш болуп калышы мүмкүн көрүүчүлөрүбүз. Анткени режиссер кандай иштебесин, чыгарманын өзүнүн негизинде бир жеңил желпи болсо, ойногон артисттер дагы көрүүчүлөрдүн алдында жеңил желпи көрүнүп калат да. Ал эми чыгарма терең болсо, режиссер анын майын чыгарып иштесе, анда ошол эле артист, жанагы тигил спектакльдеги артист бул спектакльде өзгөчө образды жаратып коет. Мунун бардыгы ошол чыгармага байланыштуу, драматургияга байланыштуу жана койгон режиссерго байланыштуу. Артисттерде күнөө жок. Анан Даткайым деген угарманыбыздан суроо бар экен. Акча боюнча, гонорар боюнча кыскача жооп берип койсоңуз, мисалы үчүн Түркияда бир эле сериалга тартылган инсан 35 000 бир сериалын алат экен. Биздин киночулар болсо өздөрү акча издеп табышып, аны тартышып, прокатка коюшуп, кайра актабай калып, кыйналып жүргөн учурларын көрүп жүрөм. Чет өлкөдөн сунуш болсо кетет белеңиз деген. Жаш кезде чет өлкөдө сунуштар көп келген, бирок мен Кыргызстанда иштейм, кинону дагы, театрды дагы ушул жакта иштеп аркалайм деп ушу жаш кезде өзүм ушундай чечим чыгарып калып калгам. Азыр сунуш келсе, азыр деле баары бир кетпей, ушул жактан биздин маданият кино жаатын, театр жаатын көтөрүлүшүнө кичинекей тамчыдай үлүшүм болсо дагы мекенимде иштеп, мекенимдин маданиятына кол кабыш кылгым келет. Албетте, бирок башка жака деле барып, башка кинолордон деле көргүбүз келмек, сизди эмне Оскар алаткан. Макулбузда биздин жөн эле барып, контракт барып, жөн эле ошол иштеп, анан кайра келсең, атайын ушу акчаны көздөп, коалап, анан башка жака барып иштеп келем дегенден алысмын деп жооп бердим да. Эжеке эми убактыбыз жок калгаптыр. Сулуулук жөнүндө, анан косметика жөнүндө сурагандар бар экен, анан эженин өзүнүн баракчасынан, Facebook'тан сурап алыңыздар. Аябай жашсыз, сулуусуз, эмне косметика колдоносуз, кантип карайсыз деген сыяктуу суроолорду узатпай эле коелу. Эркин микрофон берели эжеке. Рахмат. Эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле? Рахмат чакырганыңар үчүн. Биринчиден, экинчиден силер менен дайыма ушундай баарлашканда, угармандар менен, көрөрмандар менен баарлашканда биздин жан дүйнөбүзгө дагы жазда гүл ачылгандай жакшы нерселер ачылат дагы, дагы иштегенге билгир болуп калабыз. Ошон үчүн элим бар, биз барбыз. Сиздерге чыгармачылык дагы эргүүлөрдү каалайм. Ушул куттуу студияңарга дагы дагы көптөгөн инсандар келип ак баталарын бере берсин. Элим аман болсун. Сыртта жамгыр төгүп атат. Ошол сыяктуу жакшылык, бардык, байлык элимди каптап турсун. Айтканыңыз келсин эже. Чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Анда эмесе буйруса 27-синде биз дагы барып толкундап турганда жеңүүчү дегенде сиздин ысымыңыз чыгып калсын элайым. Мени айтканыңар келсин. Жакшылыгыңызга эле күбө болуп жүрө беле, сиз болсо бизди экрандардан сүйүнтүп эле жүрө бериңиз эжеке. Рахмат. Бүгүн эфирибиздин сиз күткөн конок рубрикасында конок катары элибиздин эмгек сиңирген артисткасы, даңк медалынын ээси аса белгилеп айталы Шайыр Касымалиев эжебиз болду. Эшигибиз ачык, келип туруңуз. Кызыктуу маектериңиз ар дайым биздин эфир аркылуу жаңырып турсун. Жарайт. Эфирде Жылдызбек жана мен Шаризат болдум. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар, урматтуу угармандар.